Салам, достор! Азыркы сабагыбызда мен Архикадты Лумионго кантип которууну үйрөтөмүн. Биринчи F3ни басып же болбосо мына 3D Fни басып же болбосо ушул жерден мына 3Dга чыгабыз. Ctrl Shift S'ти басабыз. Сохранить как же болбосо мына бул жактан сохранить как басабыз. Мынакей, эми мына бул жерден Лумионду издейбиз. Бизде, мынакей, Лумион Коллада Дай, ушуга коебуз. Сохранить. Эгерде сиздерде ушул Лумион деген дай, ушул формат чыкпай турган болсо, ушул жерден издегениңиздерде лумионуңуздар бар болуп туруп, сиздер интернеттен карашыңыздар керек болот. Дагы интернетте ушул лумионду Архикадты ача турган вариантын скачать этип, ошону Архикадтын ичине салышыңыздар керек болот. Интернеттен эгерде жок болсо, интернеттен карашыңыздарды сунуш кылам. Лумиондон ушул Лумион кандай эле, эсимен чыгып атат азыр. Ошо скачать Лумион для Архикад десеңиздер деле чыгат болуш керек. Ошол программасынын, кичинекей гана программа, ошону скачать этип, ошонун ичиндеги файлды Архикадка көчүрөсүздөр. Аны дагы биз видео уроктордо жасаганга аракет кылабыз. Мынакей, Лумион Дай, сохранить. Мынакей, эми бул жактан Лумионду ачып, ошол жактан киргизсеңиздер болот. Ана Лумион менен эле киресиздер. Бизде ЖД Лумион Дай. Саламатта калыңыздар, Лумиондо көрүшкөнчө.